조선도 사를 팔단 사이들간 타르감감 미진데 사발 든단 자삿간 타르감감 미진데 아지스칸든 아우만빛 알트문 사나빌케립 가버가스 세글립 오즈나노 투데글립 문오션도 빌게 자는다글 에르스르각 에르스르각 하게바이탓 민그르근드그르등부 민빌겐디빌딩비 알드다그비진데 카이납잣 카닐린데 게베스벨보깅으툭 게칠딩가느공우르바이 게베시겐동우사이 게체그느베진데 을부근제르댕갈스트긋그려친답차브스트긋그무그슈트 대기르든 오손동으스투강가나미넨살으 스가 군그 한득 탈라습 그르크르십 사와습 문노선도 민느즘 타양간님 갈르스득 이대겐님 마크이갓 콩구르바이다이 바트르든 이생간든 날든나 버간일림 우와랍 살랑오즘 부르감은 이생간든 날든다 한득 수랍 부르감은 아탕릉그릉 일스르각 망다인난 가라상 귀경그슬 촉길릿 갑다간 그따이 톱길릿 각한천놈 비진게 문모선도 빗길릿 하이라나인 슬가금 이게를 룩맹갈삼 타라가 득금 다시타바 밀맹갈마 북덥겟 살랄라가 죽덥겟 으스구저저르게 바르간다 미래님 말반 을두뎁 으스콜릉맨냉 고입겟 살랄라는 소입겟 으스삭갈 으스웩 으스삭갈 우수웩 마르갈랑든 말라 아이르 사깔 순추백 그란다르든 바른 아이다 땅든 그르든 위여 그르그슨 뚜루간 바신다 오손도 그라는 가나 바뜨르마나 스강아잇 네 오손디 뚜루간다 미야장가라사 척머민넨 잡간다이 초춥겠디 셔스르각 마이사민넨 누르간다이 으르급겠디 예스르각 오야와케니데이싱 무게밍디기 목숨 아이가랑 그 눈눅순 안담벨럭 김욱순 개체군유 탈라스타 으르스크 굿두야랍 코눕 뚜루간 계신데 호이로고 누그르그슨 몰룹 뚜루간 계신데 문노선 노비네게 알든다 그 사라라 미니셸 민대첼렘 그인그인 돌려르그 뒤이셰 민대첼렘 창아랄라 샤브샵 장치가람대첼렘 오폴토 도이돌려르든 장치가람대첼렘 아이라마인 나와케 으스우간단 옥성우스 살라베치 민네인 돈두벨치기예인 짜인압잣간 그타이가 옥조갈맙자 다르툽 제켕우슴길예인 가릉아티겐딘 카칸친은비진가 아이다빠릅스러인 디오손두벨에게 잠자라툭 몸다이 알든다그 사랄라 구구아지빈바이라드 급칠끝슴나이다드 주크는발 주꾸랍 창가스망 불꾸랍 불화칸 헤스르각 주크슨티 알간다 두스만은말 자식한다 그르든건 아스간다 이미졸 살간다 아차근 난가라상 문나그즉 타마상 그즈걸든 붙갈다이 거른거는 죽간다이 알단칠벌 붓꾼톱 알가라슨 줄꾼톱 거쇠경을 벨린듭 타고선도 비레게 아이바나샹을 벨린듭 기브리젤게 겔겐데 알든다그 툴파든 오줌민엔 날으샵 기브리젤게 겔겐데 우스강스민엔 자르샵 알로케는 공으로바이 길리자탓 몸다이 기베테싱 가라사 유시민조가 달다 그 자이트 왔다 쟁기스 무공으로바이 바트르가 베테펜데 길기스 아당그르드니여 비아장가라사 문아그득다마샤 알트바트만난 제세 토이보이 투르간 이때겐 알트무샤트 빌소입 코이보이 투르간 이때겐 제티바트만난 제세 토이보이 투르간 이때겐 제티미샤트 빌소입 코이보이 투르간 이때겐 비아장가라사 그술그르 묘쟁이족 그타이 바르베기족 카라
көрм өжеңе жоқ, қалдай бар беге жоқ. Тия жағын қараса, мұн осы қызық тамаша. Атан көрі дүние, жан жаратып, құдырет салбай қойсам не болот жанды құдай жаратып. Емен албай ғана қойсам не болоту. Көргілікті момындай көрбе қойсам не болот ажал жет. Күн бітсе да тақ ошонда құрған жан. Емен албай ғана қойсам не болоту. Қорқа тұрған әзі емес, қорқу емін мұндай. Тағы ұшындың алман бет, шаша тұрған әзі емес. Қыл болотың ұраны, алдындағы сарала, сарла бұдан сынады. Емі кірі алғанда, азуларын арқайтып, ат өлігі болды та. Мұрыттарын сипайтып, үрілігі болды. Тағы ұшынды береге, жайнап жатқан бұғытай. Четке кетіп жойылды, бүрі деген құрадай. Әрлам емін қалыптыр, тағы ұшынды береге. Қойдай басын қиыптыр, қылғылықты қылыптыр. Жаңғырас, жаңал қалбай момындай, шашқан қыттай мұнда бар, үст-үстіндің ұшында, тығылғаны дағы бар, жүрбей жатып момындай, қырылғаны дағы бар, қайдан келіп алдық деп, өкінгені дағы бар, бір борынан айрылып, өкіргені дағы бар, тағы ұшында берек, жерінен қалман жеткенде, маңдайынан қараса, бия жаңғыраса, тағы ұшында қоңырбай шашып қалған кез екен алман бетті көргенде атаңның көрі дүние. Ошондо качып кана калган кез экен у. Баракелде. Арбаңыздар, агайын туугандар, жалпы элибизге маданият жана тарых тил каналында баардыгыңыздарга төкмө келсе төр бошот менен амандашып турабыз. Бар болуңуздар агайын туугандар. Мынакей улуу баяндан учкай айткан алдыңыздарға алып қара құштай қанатын жайған маданияттың мықты қызматкері айтулу манасшы Төкмақын айтыш қоғамдық фондының мүшесі біздің мықты жігіттеріміздің бірі Нұрсұлтан Иманбековқа қол шаулары болсын ағайын туғандар. Аябай келтіріп айтты. Еме ұшыл керемет манас айтқаннан кейін азыр ақындарға кезек берсек, алдыңыздарға Мұндызбек Борончиев пенен Темірбек Матыбаев бүгінгі төкпө келсе төр бошотто ақындық жағынан бірінші баштап берсін айтышты. Ақындар айтқан саптардының ар бірінде жүйе бар. Ақындардың ішінден ірмеп-ірмеп көздерін ұйылдаған бірі бар. Ерге ұрда болтырса, ефірі біске көрік берген. Мүкемдің ізде айтышқа сұлыра қыздар көп келген. Сүйі сөзін арнашып, сізге білек көп берген. Көргенді қыздар жауышып, сүрет көтішет көп жерден. Алардың бірін жақтырбай, ақылынан таңғандай, көйрің дөніп мүкебіс көпчілік қызды чаңғандай. Айтыш айын сізменен бүгін ақы алғандай, алғандай. Мұндыс бай кем мұқты деп, мақтап қойсам сүйім бі. Женіліп менден қалат деп, жектеп қойсам күйім бі. Үрда батып ұй дейсің ай, мүкен ұй бағасың бұң үйіңдің. Бақпай мені чек, ой ғуй дегендің себебін ұлы жұрт жақшы білішет. Ұрдағаның ғуй ұйлап ұсмайылды тірілдет. Ой деп айтышат бұл-бұлдар, обонды тура таптың дәвемін оқтору тілді чапқын деп көп айтышат бұл-бұлдар. Анан мал бағат деп ойлы шот сендей мадыра баш құрғырлар. Толтыра қызды бай екен теңінен албан қалбай қалғандай. Көйріңдігін бұлағам деп сен көп сөздің айттың армандай. Рас, бірақ сен дағы кейіп тенесің ине чек. Келме қаш сұлу қыстарға кеп сүйлей албас балдардай. Ойыным мен іздеген сұлу жоқ, бірақ мен іздеген сұлу көп.
Ал эми темишин ичек, сен издеген сулуу көп, бирок сен издеген сулуу жок. Агаңдын деген алдындан уй темиш айта бири бербе курге уй. Эфке жуп болдумо, былжыр кепти таштайын. Жөлөшө бербей сиз менен эми жүйөлүңрдап баштайын. Азыр бул ненин иргейт деп, ак менен каранын айырмасын билбейт деп ойлогондорго айтарым. Башыма түк чыкканы көп көйгөйдү байкадым. Жашта болсо бирөөсүн жагымды безеп айтайын. Хайвандар көп адамдан аркыл жорук баштаган, каргандан атаң энесин карылар үйүнө таштаган. Кайрымсыз андай надандын кылыгына капасың, тоунан калсаң адашып торпоктан издей тапасын. Торпокчоң акыл жоктор бар, атанын албас батасын. Атенеге кылганын акырын өзү көрөт деп анан аргасыз ойго батасын. Кесет иштеп бармагын алар кеч түшүнөт хатасын. Тебетей тегеренгинче тез эле келет башынан ай. Анан тооба деп агармайт жакасын. Ойным ата көргөн окчону тене көргөн тон бычат. Ой ата үйдүн түндүгүн эне үйдүн очогу. Алаткак мүнөз жардылар адамдардын тобунан атенесин кошоп. Уйдудуй уул деген барды орда жерит ошону. Мула таш болуп каткырлар. Сапарда жүрсө салпактап, катажда жүрсө калтактап. Жакынга куруу сөңдөнүп чиркин жаттардан корккон жалтактап. Уяндайлар ыскут келсең ойдолойт. Ума дүйнөң экенин омоксуз адам ойлобойт. Мунан аялын кулдай муштаган, энесин жаттай тилдеген. Ой кадыр карылардын сөзүнөн эч убакта кирбеген. Уяндайлар ата журтун коргобойт. Ой иним андайды Бабедин буйрук кылбаса чиркин барчанын сөзүн оңдобойт. Эген буйрук кылбасаң уйни мешендин сөзүн оңдобойт. Эй баракел. Ага сен айткан дөң баштар атене баркын билбеген. Акылын айтсаң атасың аябай катуу жин деген. 100 грамм кирсең ичине жаман сөзгө чуулганы ватапасын тилдеген. Анан карылык башка жеткенде, кары күчү кеткенде, келинден жакшы кеп укпай, кагылам апа дегенди карганда жаны дег укпай. Келиниң ушак издеп тентиреп, эй улууларды сенсиреп, баласы турсаң ороңдоп, келини турса жогол деп, карганда жаны күйүнө. Жаман болгон соң баласың алар жашай албай сүйүнө. Анан аргасыздан барышат карылардын доң үйүнө. Бирок тууралап айтсам сөзүмдү, таяктын эки жагы бар. Жаман эле дебейин, жакшың улдар дагы бар. Ай күнгө теңеп апасын, аскага теңеп атасын. Алар бар үчүн жыргаган, басса турса сыйлашып, беш убак алган батасын. Алар атенесин үчүндөй жыргаган, эч жамандык кылбаган. Беш убак алып батасын, басса турса сыйлаган. Ыйманың сыгандайга негизиң разы болот кыйладым. Ким билет, иним ата болгон бир билет. Ой эне баркын ким билет, эне болгон бир билет. Ой жакшы уул кыз кубантат, жаман уул кыз күйдүрөт.
ой жакшы ул кыз көп болсун. Улуулардын урматтап карынын сөзүн кадырлап бабанын сөзүн барктаган, эн атаны сыйлаган эч жаман сөз айтпаган. Ой карылар үйүң ас болсун, карылуун үйлөрү сас болсун. Балдар үйүң ас болсун, темиш балалуу үйлөрү сас болсун. Ой жалпы кыргыз калкымдын жашоосу дайым деги эле жакшылык менен маш болсун. Мына биздей жаш балдарың чыгал чыңалсын. Жаш балдардын көөнүн чиркин жамагыр менен деги эле жаш акындар сугарсын. Ой мууну деги түзөлү ушун урпагы Манас кубансын. Уй эй вали эй барак. Жылгындын көлдүн балгамыз жыл кайдасаң от чалат, уулу жаман болгон соң дөбөдөй болгон атасын төө үстүнөн ит кабат деп Калыгул Олуй айткан экен. Ансыңарда ушул балдарга, жаштарга Кудай таалам ыйман берсин, ынсап берсин. Азыр эми бир жагымдуу ырга кезек берсек, кеп кезек кадимки Атай Огонбаев атабыздын Гүл деген классикага айланган чыгармасын мынакей биздин Кытайдан келген кыйкырып ырдап берген, Чыйнадан келген чыңырып ырдап берген биздин айтулуу Акбатбек Султан уулу азыр комбузун толгоп ойдогудай комдоп ырдап бермекчи. Кол чабуулар менен тосуп алалы. Жазгыда гана чыкканда гүл каяр, эй жалындап гана өсөт күн саян. Жанында гана булбул да сайраса де, койчу жарашат сайыно. Гүлдөрдүн гана гүлдөр да кезекен, койчу гүлдүн малы жаз экен. Жазгы бир гана гүлдөй да жайнаган де, койчу жаштардын малы уш экен. Гана гүлгөн ажанашкан, эй бурулуп гана гүлүн карашкан. Булбулдан гана гүлгө да бир тамчы де, койчу бул турмуш бизге жарашкан. Таңда да гана булбул да сайраган, койчу жазгы гүлдүн жытында.
Баракелде. Керемет аткаруу Барбол Акматбек Султан уулунун аткаруусунда мынакей гүлдөгөн ыр өзүнүн бир гүлдөгөн учуруна жеткенде болдошойт. Анткени бул ырды убагында менмин деген ырчылар ырдаган, бирок акыркы учурларда жаштардан ийине келтирип аткаруу жагы жакшы болор эле. Анан ушул болтурган ойдогудай кулакты толтурган Акматбекке терең ырашык билдирели. Уңгусунбузбу илгерки каалуунда ырдап берди. Барбол иним, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Азыр эми айтыш кезеги биздин мыкты жигиттерибиз Болот Назаров менен Эрбол аттуу акыныбыз бар. Абукеев Эрбол деп жаңыдан биздин катарыбызга кошулуп, жанаша отуруп, агайларынан сабак алып аткан уламдан улам от болуп жанып аткан бала эми Болот менен кандай айтышар экен угалы жигиттер. Кем менен бир чыктым аң эмин ырдайым бүгүн чамынып. Эй бали. Кара тер төгөр кезибиз байке кой жоргодой чабылып. Кой де. Айтышам деп сиз менен мен даң аябай күттүм сагынып. Эмин алтымыш ойдун түйүнүн бүгүн ак таңдай менен чечейин. Агырым чачып күрпүлдөп, ак кандайра болсоң да сенин айбык бастан кечейин. Эй, бара келди. Агалы кажарасаң ардак табурмат этейин. Айдай көргөн агамсыз мен айды чапчып нетейин. Эми өңүн кара көмүрдөй, өзүн катуу темирдей. Эки таноңдун арасын эки тоонун сеңирдей. Эй баракелди. Анан көлөкөгөң олтурсаң байке калчудайсың көрүнбөй. Эми чагылган болсоң жанасың. Жаркытасың жалынга жер асмандын арасын. Бирок мени менен айтышсаң жарыгың көпкө чыдабай жалт этип өчүп каласың. Чарт эт чыганабай экен анда карайган булут тарасын. Азыркы балдар тың чыкты, булардан ар кандай осолор чыкты. Кыйганга деле кол барбайт бул кыйшак өскөн чырпыкты. Көлөкөдөн байкасам көрөң албай калам дейт. Анан көмүрдөй болгон агам дейт. Бир сөзү жактын абыдан койчунун атын өңдөнүп кой жоргодой чабам дейт. Ой инем чоң жорго салат чоң жолдо, чобурлар салат кой жорго. Кой жоргоң ошол салгандар калып калчу чаң жолдо. Эмиң иним байка болтурсаң, адамдын жайын сурасаң, ала кандай көзүм бар, адамдык жайым сурасаң, алтынга бергис сөзүм бар, айтышам десең эр болум, айныкей жок көзүм бар. Эми бакалай бербейсен мене, байыркынын аркын айт, баатырлардын даңкын айт, бабалардын салтын айт, балбан менен алтын айт. Боло турган жигиттер ой, үкөн болбо сөздү чарпып айт. Кептериңде байке тайбайым мен да ыйбадан. Анткени элимдин ыйык салты бар, улуусун кичүү сыйлаган. Урматтайм байке сизди мен көрөмүн артык кыйладан. Анан баатырдын баркын айт дейсиз мисалга тартсам ондогон. Эр тайлак сындуу көк жалдар эл жерин четтен коргогон. Ашуудан атын көтөргөн кожом кулатам алып балбан. Кызматын кылып элине кыйла журттан баркталган. Анан акылдуу болсоң агасы иниден сыйды көрөт деп атадан ыйык салт калган. Ок деген жерден кан чыгат,
ajal jetse jan chigat. Билбейсиз би баяки тизгиндешип жүгүрсө тирүү жандан чаң чыгат. Мен кудайым берген уру болуп өнөрдүн түшөм артынан. Чаң эмес даңкан чыгарып жакындан атыңды жайда калтырам. О, тирүү жандан чаң чыгат. Инім тирішімдікті кеп айттың. Аныңа таң қалғансып тұрамын, бұл өңді философияны бірінчің ұқты құлағым. Мен азыры құтыра чапқан жылқ емес, құрттандағы чаң чығат құлағыңдың төріне құптап қойчу чырағым. Түпті сөзден айтайын, түшінсің болды сұрарым. Ой, инім, алтұрғай чиркейдің қаққан қанаты бүт аламға тасирин тигізет деп туямын. Емесең инім мұғып тұр, жоот қоттың бір кепті, жоп еріп қойу милдетті, қарқысаң адам күл бөспі, қайғырсаң адам күй бөспі, бит ала бол бойтын чотыр, білбесең жіпті күр бөшті. Ей, шүдін күттей шөніп, шүп чапчывай күл көкті, бендан аспиетті бұрдайын, антпесең инім түшінбөт, авалқы кепті чүр көшті. Архаизм ағаңдын, архаизм сөздерін, арасынан бұлер бұл адашып кетіп жүрбеспі. Емесең інім мұғып тұр, ей ат, тетерең дайра сол чемес, тешігі диш тол чемес. Ей, жаралғаның адамдың туз насипсіз бол чемес, тузду көлдер тол чемес. Қағылайын жан інім, өзгөче бұчақ құрш болсын, өзінің сауын жон чемес, өсе тұрған жігіттер өзіне батыр бол чемес. Байқасаң ошол нені чек. Ей, бәле. Ер болучу жігіттер элебей ырдай берч емес, анан атыңды жайдак кылам деп аң күдүк сөздөн терч емес. Эрезеге жеткен улуй минтибер сурап келч эмес. Көнө сөздөн айтам деп көбүртүп ийдиң жанага. Көпчүлүктүң көнүнөн анан жакпады аның мага да. Өзіңіз байкең айтқандай, тереңі диш толч емес, терең дайра солч емес. Жалған дүйнө жашообуз өтіп кетчү бир элес. Жалгыздарак чынында токой болуп кете албайт. Эрк менен эмгек болбосо көздөгөнгө жете албайт. Ал эмиң өсө турган ба жигиттин өзүн баатыр сезгени. Жамбай жатып шамчырак жалт этип кайраң өчкөнү. Ал рас эрезеге жеткен уул элдин жүгүн артынат. Эр жигит эрдик иш кылса элине сыймык калтырат. Болот байке чынында болот тойгурч өткүрсүң. Батасын алып элимдин сени да бакталайга жеткирсин. Эмиң аганы көрүп ин өсөт, биздин артыңдан эрчи келебиз. Акыл кеңешиңдин артынсак биз да кыйлаларды жеңербиз. Эми ашыкча кетсе кептерим бүгүн агалык кылып кечиргин. Бирок аң күдүк дебе иниңди, акыл эс туну кой тунук байекең ашыкча кебиң билиндиң. Бөлөк сөз айтпайм билгинин, бөлтүрүктөрдөн ойношот тиштегилеп бир бирин. Эр болдой болгон иним бар, эр болуучу балабы. Шаймерден пири колдосо бул кийин шаңдандырат калааны. Омоктун иним бар болсун, мунун орун алсын талабы. Мен да сүйлөп калайын, келип турса кеп кезек. Кээде сүт сураган адамдар айраныңды жеп кетет. Эски сөздөр бул иним жакпады дейт мага да.
Ене тилдин байлыгы эски сөздүн эстесек, жүрөктөн чыккан жылуу сөз жүрөктөргө тез жетет. Сен да жулмаңдабай тынч отур, жумурткасы токоң үйрөттү деген кеп кетет. Эми тамашаң анын тамаша, салгылашпай сен менен, иним санаалаш болгун мен менен, сөөк тамыр жакын бол, сайраган кести карачы, санаттын гүлүн терс экен, сабалаган акын бол, сүрү жегендей угушсун, сүлөйлөрдөй батыл бол, Назаровдун батасың ой, нарктуу бол иним, накыл бол. Баракелде мынакей Болот Назаров менен жаш акын Эрбол Абыкеев жакшы айтыш куруп берди деген ишеничтебиз. Мынакей нускалуу, өтө салмактуу сөздүн гүлүн терип, тээ көмүскөдө калган кептерди казына кылып казып чыккан Болотко терең ырашык билдирели. Анткени мындай сөздөрдү айтуу табуу бул ошол сөзгө болгон салымың болот. Бул жерден ар бир сөзүңдү баалап Амантай устатыбыз башын чайкап турду. Азаматсың, бар бол. Эми агайын туугандар, жакшынакай айтыштан кийин жан ириткен ырга кезек берсек, бүгүн төкмө көсө төр бошот, бул эл аралык болуп аткандай. Анткени Гүл деген чыгарманы Кытай Республикасынан келген биздин кыргыз боорубуз Акмат Ырдаса, эми Казакстандан келген биздин казак тууганыбыз кыргыздын жээн экен, биз да сүйүнүп турабыз. Бул жерде Айжан Сырымбетова жакшы бир чыгармасын тартуулап берсин. Жакшы болот. Болсо төкмө келсе төр бошот да, алгачкы интернеттен, яны әлеуметтик желиден көрүп катты кызыгып, осы төкмө келсе төр бошотко катышсам экен деп армандайтын. Аллага шүкүр, арманыма жеттим. Осы Майра жемдей чоң акын болуп, кыргыз элине көп эңбек сиңирсем ба деп келдим. Арнайы Казакстандан сиздерге ыстык сәлемин, жылы лебизин ала келдим. Осындай көптеген жобалар бола берсин. Осында жумыс деген мәдениет каналында жумыс деген кызметкерлерге чоң рахмат. Энди карындасым деген әнді тарту етейін сіздерге. Қарағым айналайын қарындасым. Бар бол, мынакей керемет чыгарманы тартылап берди
Айжан Сырымбетовага терең ырасыз билдирели. Кыргызстанга дайыма келип тур. Биздин төкмө келсе төр бошот теледолборубуз дайыма эл аралык айлансын, Кудай буйурса. Катарыбыз дайыма мейманга толсун. Ушул айтыш коомдук фонду менен дайыма тыгыз байланышта жүр. Аман бол, ишиңе ийгилик каалайбыз. Азыр эми бул жерден биздин акындарыбыз айтышмакчы, ары бери тартышмакчы, улуу сөзгө балкышмакчы. Мынакей каросун казык, канын азык кылып жүргөн мыкты жигиттер кыргыз деп. Азыр Мунузбек Усупбек уулу менен бул жерде Бектен Абылаев деген акындарыбыз кана эмесе бир таң калдырып адамды таң көрүп, кумарын кандырып, көз отун жандырып айтыш бергилечи. Кээде муң канып алып сайрайсың. Үф десем учар үч метр, үлбүрөк алсыз жандайсың. Эйвале. Байкасам арыктыгыңды, бактагың ичке талдайсың. Апарык бала болуп туруп ак комузду кармайсың. Салмагын беске тартканда сен саманды басаң албайсың. Эйвале. Самандан жеңил туруп сен салмак тууларды жандайсың. Көш жесе да семирбес, бу байкем көштөн көп жесе да семирбес. Деги көтөрүм байкем кандайсың. Жаңшанып сайра бол турган жамагыңдан айланам. Тырыштыра караган кабагыңдан айланам. Ооруп жатып ырдаган тамагыңдан айланам. Бектени миним сен десем, бел десем, бийик бел десем. Көйрөңдөн өтүшөсүң, көп аркар жүрчү төр десем. Бирок санага баттым салмагы самандан мунун кем десең. Сен андайды кошпоң ырсапка, антип сен магаңсын такпа. Семириш эмес маселе, семирмек мүмбат эле бектен. Сен жеген ашты мен жесем. Өнөр бар болгондон кийин өзгөчө ырдайм камда жок. Тамагың ооруп жаткан соң дүйнөнүн кеңдигинде пайда жок. Умайда. Мен чүкө болсом сакасың, мен үкө болсом акесиң. Аргымак болсом такасың, ак көйнөк болсом жакасың. Үйлөсөм учуп кетет сени деп, көтөрүп ийем мени деп. Чын дилден айтсам тамашаңы, агачы чала бара жатасың. Бектеним менин бектеним, сенин бермекте экен кептерин. Жумгалдык менде ягаңа жумулуп турат көздөрүң. Жупуну чыкты сөздөрүң. Ачыгын айтчы бектеним, сен канча тонна эт жедиң? Баракелди. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин акындарыбыздын айтышынан кийин
тамашалашу тартышынан кейин азыр кезекте биздин жаныбызды толтурган Нурсултан иним ушу комузун толгоп ойдогудай коомдонуп турат. Кайсыларды аткарып берерин анакай айтып тур, баштап берсе. Биздин шоу устатыбыз Салкар акын Замирбек Үсөнбаев атабыздын комузчуларга деген бир жакшы термеси бар эле устаттар. Ошолорду сиздер үчүн бир аткарып берейин. Толкуган күнүндө менен тоңгон муздагы эриген. Өтүп турган мусчулар көп өнөрпоз кыргыз элинен. Сыйкырбың элдин тарыхы сыйгызып черткен үч кылга. Кең экен деген ошолор көрсө кемибес болуп жүз жылга. Көркөмү кайгы сүйүнбөй, көп талант өттү билинбей. Ал эми черткен гүлөрүң алмалуу бактын түрүндөй. Моюн бербей боронго, мөмөсү турган күбүлбөй. Айтылбай канча сыр кетти, ачылбай канча ыр кетти. Чек койгон заманандагы чертилбей канча күү кетти. Ал эмиң акындан чыкпас теңдешиң, ал эми күлөр кеңдечи. Толкута туккан адамды токомдун черткен кербези. Миң кыял тогуз кайрыгы, миң жолу кумар камбаган. Толукка белек катары төп жоргом током арнаган. Айланып сырдуу дайраган, ал эми күнүн булагы. Сакталган негиз гүлүктөй комузу менен кыягы. Аксакал Мурат алыны агайым бүтүн тааныды. Эли менен бир көргөн эскини жана жаңыны. Жаштарга берип нускасын жалп элге сиңген кадыры. Менен таңына тырганда кече күйлөрдөн көңүл ачылган. Таланттуу Нияз ал өткөн кече тарыхка аты жазылган. Айдаралынын көйрөңгү кыргыз жок чыгар укпаган. Бизге жеттар бир кайрыгы, бир уксаң ойдон чыкпаган. Алар ала тоң элдин сыймыгы, атактуу Залкар комузчу. Устаты күнүн ыбырай урматтап сүйгөн комузду. Кайрыктардан чертилип окшобой бири бирине. Өзгөчө мукам үн кошуп комуздун назик үнүнө. Уюткан жанды күйлөр уккун бир келет күнүгө. Тереңинде күү толтура, көрсө теңдешти сысык көл тура. Гүлүнө кошуп өнөргөчө карамолдо сөз ортура. Кайрыктары таптаза, комустун үнү башкача. Таңгалтып чертип жатканда тийгизбей колун капкака. Нотаны билбей калганга болгон дейт кедең арманда. Эгерде азыр бар болуп эң сонун билим алганда, атагы чыккан бак болмага балким ашмагандан де. Алай элшанга бөлөнүп да кечең атайырдап турганда, өзгөчө талант дес экен кечең өзгөрүп талбас бууданга. Эки күн чертсе талбаган эл батып рахат жыргалга. Өзөндүн суусу солгонсуп кечең өнөрпоз көзүн жумганда, кайгырды калкым атайдын өмүрүнүн дой азына. Калса да күндө келе албай калкынын сүйгөн кашына. Мезгилдин окшоп күйлөрүң мээримин төккөн жазына. Кылымдара жашайт бөксөрбөй а, ошо кыргызга гана болуп казынаң. Атагы чыккан калкына айталы бүгүн шекеңде. Атайдан кийин комуздун көрсөң алгалап шаңын көтөрдү. Карганча комуз кармады, каруусу күчү талбады. Комузун чертип жатканда гүл кушат эле жан жагы. Уңгусун алып атанын азыр улантты жолум балдары. Ак калпак кыргыз унутпайт кечең Асылбектей чеберди. Таалыкпай күндөн өстүрүп табигат берген өнөрдү. Даана күйлөрдүн аткарса далай эл шанга бөлөндү.
Ал эми талык бай иштери чак эле, комуска колудой так эле, Шекербек менен атайдым, черткенде көркү бар эле, эстешет бирге жүргөндөр, эмгегин баалап билгендер, Мейилкан бизге келсе деп, Мейилкан чертип берсе деп, кары жаш тегиз самаган, кандай сыноо болсо да калк намысына жараган, эл сүйгөн чеберим Мейилкан ай, ошол эртерээк гана кеттиң арадан. Кайсы жерге барса да кадырлап тоскон жашкары, ар дайым элдин эсинден ошол айтылган комус алптары, кылдары назик бул комус кыргыздын сүйгөн аспабы, үн салган жансыз жыгачка укмушту татал кесипти, кечен устадан кими баштады, белгисиз болуп калсадан ошо белегин элге таштады, комуздун үнүн кыргыз эл булбулга теңейт жаздагы, кылымдан кылым уланган, кыйындыктарда сыналган, ыйласаң ыйлап бул комуз, ырдаса кошо кубанган, эл менен комуз эгиздей эч бөлүнгүстү бөлүп, бабадан калган белектиң ай, жаштар барктайлы гана сактап жүрөлү. Баракелди. Заманыбыздын залкары Замирбек Үсөнбаев агайыбыздын улуу устатыбыздын комузчуларга таазим кылып арнаган термесин биздин Нурсултан Имамбеков акыныбыз ырдап берди. Терең ырашык билдиребиз. Азыр эми кайрадан бирин бири сөз менен, кеп менен ортого салып, ойго алып ырдаша турган, ой калчаша турган акындарыбыз Алтынбек Акматов менен Эламан Келдибеков экөө бир жакшынакай тамаша куруп берсин. Балапан кестен көрделем, баалап көңүл бөлделем, алмадай чактан көрделем, ардактап көңүл бөлделем, андан бери каратаң алдыга нечен жылыпсың, агаң менен бүгүн бир айтышам деп чыгыпсың, акылың алсыз бала элең, иним алдаганча тыңыпсың, жамагы менен жаш балдар жалпы кыргыз калкынын жан дүйнөсүн жылытсын, эл берет эр күч ша күчтүң, иним эл менен биргең рыскың, мынан учубуз кур эмес кулунтайлар, кел атат кубалашып то жайнаган, арасындан элемандай акын барак жолунан тайбаган, барпакындай болсом дейт ыр менен арбаган, кана барып кемдин обонун агайын, кыргыз калкына иним бакылдаба койчу кайрада. Эй Алтынбектей агасын, атыңызга жараша, алтындай сөздү табасын, азыл эдеп акылың, акыл айта каласын, сизге айтар кеңешим, арбайт экен аз нерсең, аңарбайт экен жок нерсе, жөн эле ырдап жүрүңүз, тил деген жаман шок нерсе, курал колгоң алсаң да көрүнбөйсүң батырдай, комуз карма ырдасаңа көрүнөсүн акындай, кулун деп биздин ырдадың жооп берейин шашылбай, кулундардын алдында жепирейип турасына монголдордун атындай. Чапчу болсоң чабарсын, арышың болсо саларсын, басып кете берейин а, жүгүрүп жетип аларсын. Айланайын иничек анчалык мага катылба, насаат айтпай ырдан акыл кеп болсо башыңда, боюмдун айтып пастыгын сен ал жагынан асылба, аяламды чарпыган акындын көркүң акылда, адашпай баскан түз жолдун адамдын көркүң асылда, ары бери чабылбай иним а, бириң менен бакылдаң. Уяңдап апсың иничек алты кеңдин таскагын,
Жепирейип турат да миним желке мен минтип той баспагын. Жеткизбейм деп агаңа азыр желпинип турган жаш чагым. Ой боюн айтпай агаңдын кыргыздын коомун айтсаң болбой бу. Бир карыш кылып кураган эки жыл араң чыдаган жолун айтсаң болбой бу. Коррупцияга малынган көпчө алып чалынган колун айтсаң болбой бу. Талас баткен ысык көл тоңун айтсаң болбой бу. Оңу менен кыргыздын иним солун айтсаң болбой бу. Эй, оңу менен кыргыздын солун айт деп турасын. Бүтүндөй бир элимдин коомун айт деп турасын. Бир жыл бир карыштан улаган, эки жыл араң чыдагана жолун айт деп турасын. Өзүң айтпай бир бирден көрсөтүп мага токтойсун. Көк жалакын элеңго бет кайткандан коркпойсун. Макул айтып берейин аң уялып жатат окшойсун. Эй, ааламга кеткен жол айылдардан башталат. Айылда жолду басканда чукурга бутуң чалынып ажыгыларга аскалат. Чамал болсо көчөдө жолуң алды көрүнбөй, көз ачышыпты жаштамат. Ойлоп ойлоп отурсам саратандан ысыкта, жалгыз эле төсү жок биздин жолдор чөл болот. Жазда жааган жамгырда казөрдөгү комбогона бакалар гана ойногон, биздин жолдор көл болот. Жакшы нерсең ар качан кетип аткан убагы, кээ бир кыйын күндөр да өтүп аткан убагы. Түндөк болсоң айылда мал мал менен асибет өчүп аткан убагы. Аныдан айта кетейин чоңдоруң болсо билесин, кести басып токту жейт. Ойлоп ойлоп карасам жушундай жегендерин көбөйсө казына кантип той чогулсун. Электрден урдаган 200 адамдын аң 200 вольт тогурсун. Айылдын айттын жолдорун ал кебиңди тыңдадым. Саратанда чаң басып чөл болгонун ырдадым. Жамгыр жааса көнөктөп ар бир жери көлчүктөп көл болгонун ырдадым. Суроо жатса мен ичек мында карап турбадым. Салганынан чоңдордун алганы көп турбайбы, чындыгынан булардын жалганы көп турбайбы. Ашказанга кирген соң танганы көп турбайбы, арам тамак жегендин акырын арманы көп турбайбы. Бургандыңа айталбайм бузганды жакшы билебиз. Жумур шишип кеткиче жутканды жакшы билебиз. Казынаны какшытып калаадан чыгып чет элге качканды жакшы билебиз. Калган жагын айталбайм бирок сатканды жакшы билебиз. Бабадан калган мурастын иним табакканды качан билебиз. Талыкпай иштебел үчүн тапканды качанды билебиз. Эмиң алдым жуттум чоңдордун абирлериң оңолсо, жең ичинен алардын жеп ичкени да жоголсо. Басарыбыз той бир болуп багытыбыз оң болсоң ал күнгө дагы жетебиз. Ажа агыш дейли барыбыз ажал жетип күн бүтсөң акыры бир күндө кетебиз. Бийиктерге кол жаңсап башка түшкөн иш болсо бир келесек чечебиз. Ажообузга кудай дем берсең 6 жылдын ичинде айылбы шаарбы калабың асфальт болот көчөбү. Баракелди, эми урматтуу биздин акындарыбыздын жакшынакай айтышында козголгон маселелерди, көйгөйлөрдү биздин көсөмдөрүбүз тыңдаса, укса, баардыгын орундуу кылар кудай буюрса. Эми биздин акындарыбыз эмне гана маселе козгобосун, мунун баары жүрөгүнөн өткөн. Жер жарылса акын жүрөгү аркылуу өтөт дейт го. Ошондуктан ушул майда чүйдө нерсе күлкү менен ооруп айткан күндө дагы ушунун баардыгын колго ала турган, ой кыла турган маселелер. Бул төкмө келсе Төр Бошоттун максаты элде болуп аткан, коомдо болуп аткан терс көрүнүштөрдү, оң көрүнүштөрдү элге
тамай, төкпөй, чашпай алып берүү да. Ошондуктан агайын туугандар ушундай эске алып отуралы. Азыр урматтуу телекөрүүчүлөр айтышка кайрадан күбө болсок, биздин Мира Койчубекова эжекебиз менен айтыша турган, тартыша турган жаңыдан катарыбызга олтурган Эрбол Абукеев акын менен бир тамаша курган турат эжекебиз. Канаке, ак көйнөгүңүздү желп бериңиз, акындыкка келип бериңиз дегенде. Кагылайын чырагым, жандап чыкканын агым, жакшы сөздөн баштачы, канып калсын кулагым, комузуңдун кулагын чыңдап тартып урагым. Тартынбай айтчу угайым, эмнени келди сурагым. Жаңы акынга жуп болдум, канчада сенин курагым. Төккөнүңө сүйүнүп, кубанып мен да турамын. Жакшы акын болсо деп, эл купулуна толсо деп, Кудайдан мен да сурарым. Акындардын баарысы салмагыма асылат, башка кынтык таба албай, беш саптан кийин басылат. Өзүңдү тыңдап көрөйүн, андан кийин төгөйүн. Урмат сыйым көрсөтүп, унчук бастан жөлөйүн ой. Акын чыкмап алдарды да мактаган эже мамамбы, көөдөнүнө жаман ой катпаган эже мамамбы, төкмөлүк улуу өнөрдү таптаган эже мамамбы. Эже жакында кызык кеп уктум, бой жеткен кызын узатып сизди кайнене болду деп уктум. Айтыңызчы эжеке, төп келдиби оюңуз? Кадырлап элди сыйлаган, алыс жуукту жыйнаган, кандай өттү тоюңуз? Кайненеден калтырап, күйөө балаңыз үлпөттө тердеп кургап жүргөндүр. Аны көрүп мээр эжем, энелик мээри төгүлүп мыйыгынан күлгөндүр. Капа болбоңуз эжеке, мен капилеттен сурасам, алакан ысып тургандыр, канча болду таразаң? Мен куштармын сиздей адамга, бирок тушугам бир аз арманга. Дагы кызыңыз болсо мага чак, камынайын эжеке сизге кулдук уруп барганга. Ушуну менен агайын туугандар, төкмөгөлсө төр бошот теле долбоору соңуна жетти. Кайрадан кийинки чыгарылыштарда жолукканча сак саламатта туруңуздар, бар болуңуздар агайын туугандар.